Базар, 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 ноокат базары, туугандар. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, амансыздарбы? Сааттын жебеси 14:22. Бүгүн 2024 жылдын 5 июль күнү, апта күнгү жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Сиздерге мен адаттагыдай ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырып коеюн. Буюрса, каналга сөзсүз түрдө катталып, ушундай лайкты басып коюңуздар. Акча алмаштыруучу жерден баштайын. Чуу дегенде эле, туугандар, рубльдун абалы бул жакта сатып алуу рубль 0,96 доллар болсо, 86. Обменниктерде ошондо 1000 рублиңиздер 960 сом болуп турган кези. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо доллар 85,90, рубль болсо бул жакта дагы 0,96 тыйын, 960 сом. Эми болсо бул жакта обменникте Доскредо банкты бир көрсөтүп коеюн. Доскредо банк сатып алуу боюнча айтсак, доллар 85,80, евро 92,50, рубль болсо 0,965 деген экен, 0,965. Сөзсүз түрдө, туугандар, мына ушундай бекер болгон лайкка басып коюңуздар. Анан дагы, туугандар, мына ушул астагы номерлерди мен дагы сиздерге сунуштап баштайм. Себеп дегенде, өзүмдүн эле жакын эжелеримдин, ишеничтүү айта кетейин, Нуржамал деген эже өтө сонун сиздерге билеттерди сатат, авиабилеттерди Кыргызстандан Россияга, Россиядан Кыргызстанга, кайсыл жака болбосун, дүйнөнүн бүт булуң бурчуна мына ушул Нуржамал эжеге салып туруп, арзан арзан билеттерди алсаңыздар болот, туугандар. Эми болсо Азия банк, бул жакта дагы рубль 0,962 тыйын экен, өтө сонун. Ушундай, туугандар, бүгүнкү ноокаттагы жумадан кийинки курстар мына ушундай болду. Биз менен бирге болуп туруңуздар.